Президент Садыр Жапаров Бишкек шаарындагы Канеметов атындагы номур 1-чи интернат гимназияга барды. Билим уя 1956 жылы негизделген. Мекеме негизделгенден бери интернаттын имаратында капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлгөн эмес. Өткөн жылы мамлекет башчысынын демилгеси менен интернатта капиталдык реконструкциялоо башталган. Президент Садыр Жапаров өзү бул интернат гимназияда 9-10 класста окуган. Окуу жайда ал окуу имараттарынын оңдоо иштеринен кийинки абалы жана окуу жайда ишмердүүлүгү менен таанышып, эмгек жамааты менен да баарлашты. Ал ошондой эле эмгек жамаатка жакынкы келечекте өлкөнүн мындан аркы социалдык экономикалык өнүгүүсү, атап айтканда келечекте бюджеттик кызматкерлердин эмгек акысын дагы жогорулатуу боюнча пландары менен бөлүштү. Соңунда Садыр Жапаров мектеп ар дайым билимдин жарыгын таратуусу үчүн Канеметов атындагы номур 1-интернат гимназиянын мугалимдерине чыдамкайлык жана сабырдуулук каалады.